Бул Торкент участкасындагы эмгектенген кызматкерлер үчүн курулуп бүткөрүлгөн жаңы жай. Эскиси болсо эптеп кирип олтурганга араң жарачу. Ага чейин болсо бир дүкөнчүнүн четинен эптеп өздөрү үчүн орун таап иш алып барышчу. Бир эле комната. Ичинде 12 адам иштейбиз жалпы Торкент участкасында. Ушул жерде отуруп, кыш кызын өтө суук. Буга чейин ушу трассада бир эски здание болчу. Ошол жерде бир элдердин жардамы менен ошекте отурчубуз. Азыр мынакей жетекчиликке рахмат, ушинтип бизге ыңгайлуу шарттар түзүлүп атат. Сырткы курулуш иштери толук аяктады. Мындагылар үчүн жаңы жайдын ачылуусу кесиптик майрамда тактап айтканда 22 декабрда болору айтылган. Ага чейин жаңы жумушчу жай толугу менен даяр болот деп турушат. Кара суу айылында 80ге чукул түтүн эл жашайт. Жыл өткөн сайын калктын катары калыңдап жаткандыктан электр энергиясынын кубаты азайгандан азайып, бул маселе тургундарды түйшөлтчү. Светтерибиз начар болчу ушул Кара суу айылында. Чай эмелерибиз кайначы эмес. Быйыл Кудайга шүгүр, монтип рейс неме коюп берип атат бизге, трансформатор, жаңы трансформатор. Салбаларын алмаштырып атат жакшы. Элдин кайрылуу өтүнүчтөрүнөн кийин бул жерге кубаттуулугу жогорку трансформатор коюлууда. Ал жекте трансформаторда 100 кубаттуулугу 100 кВт болчу. Азыр бул жака 160тык жаңы трансформатор коюлуп, ошол 70 абонентти бөлгөн атабыз да, жашоочуларды. Бул өңдүү иштер быйыл Токтогул райондук электр тармактар ишканасынын кызматкерлери тарабынан пландык иш мерчемде аткарылып бүттү. Башкысы элди өз убагында сапаттуу электр энергия менен камсыз кылууга өтүштү. 8,5 километр кайра келбеттөө жумуштары белгиленген. Булар уже толугу менен аткарылып бүттү. Жана капиталдык ремонттоо жана отурумдук ремонттор булар толугу менен 100% аткарылып бүттү. Анан азыр көрүп атасыздар, мына быйыл кайра келбеттөө жана капиталдык курулуш боюнча бир 5 трансформатор бир жаңы планга киргиздик эле. Бул жаңы трансформаторлор негизи бул заманбап трансформаторлор, булар азыр келип, азыр орнотулуп, азыр толугу менен бүтүп калды. 110-35-10 киловольттогу Токтогул көмөк жордону райондун Кетмен төбө, Чолпон ата, Жаңы жол айыл аймактарын жана Токтогул шаарынын жарымын камсыздайт. Быйыл бул жерге 10 000 киловольт амперди түзгөн кошумча трансформатор коюлду. Бул керектөөчүлөрдү тейлөөнү сапаттык өзгөрүүгө алып келет. 16 000 киловольт ампердеги трансформатор турган. Бул трансформатор акыркы жылдары 100% жүгү менен иштеп аткан. Бул боюнча дагы кайрылуулар жазылып, ушул элдин дагы саны көбөйүп, баягы электр энергиянын керектөөлөрү өзүп кеткенине байланыштуу ушул экинчи трансформатор коюу маселеси көтөрүлгөн. Ошол көтөрүлгөн маселе быйыл мынакей ошол сааты чыгып, жетекчилик жактан дагы, башка жактан дагы ушул каржылоо маселелери чечилип, ушул 10 000 киловольт ампердеги трансформатор кошумча кошулду. Үстүбүздөгү жылдын ушул мезгилине чейин 149 авариялык өчүүлөр орун алган. Бул өткөн жылга салыштырмалуу аз көрсөткүч. Быйыл бул тармактагы жетишпестикти жарандар туура түшүнүү менен кабыл алып, үнөмдөөнү да колго ала башташканын энергетиктер айтышат. Эске салсак, райондо 17 182 абонент бар. Тагайбек Акматов, Бурканбек Матов, Токтогул району.